Bir күндө үйүңдү өрттөп жиберем. Балдарың менен каяка барсаң шаяка бар, мен билбейм. Эти земли, оказывается, мэрия каким-то постановлением выдала посторонним, совсем абсолютно незнакомым людям. История нашей улицы такова, что в 60-е годы здесь были поселены переселенцы. Бул жер мурда Союз мезгилинде мусор полигон болуп, мусорго айланган жер болгон. Я проживаю в этом районе уже 56 лет. Мен Жайнакова Пардагүл, пенсиядагы мугалиммин. 65 жаштамын. Ушу Төкөлдөш конушунун Армейская көчөсүндө көп жылдан бери жашап келатамын. Я здесь родился, вырос, здесь же рядом учился в 53-й школе. Верхний Тукульдош тогда здесь мы называли, район такой. Здесь живют все национальности, все друзья, такой все есть. Район очень старый, поэтому в советский период этот район оформили под снос, чтобы жителей переселить в новые дома. Вышло тогда постановление правительства СССР о том, чтобы ближайшие участки народ мог облагораживать, использовать под огороды и выращивать фрукты, овощи, потому что овощей не хватало. Бул жер мурда Союз мезгилинде мусор полигон болуп, мусорго айланган жер болгон. Жергиликтүү эл акимиятка арызданып барганда бир шарт менен макул болушкан. Ушул жерди тазалап, мусорду толук түрдө чыгарасыңар. Анан силерге жер огород катары пайдаланып берилет деген шарт коюп туруп, элге өзүнүн туш-тушуну бөлүп беришкен. Анан эл 200 машинага жакын мусор чыгарып, бул жерди тазалап, убактылуу пайдаланып, дарак тигип, ушул жерди көгөртүп келишкен. В 2005 году, когда мы узнали, в 2005 году эти земли, оказывается, мэрия каким-то постановлением выдала посторонним, совсем абсолютно незнакомым людям. В 2006 году они приходят, я вышел на работу, начал идти, они начали бить колышки, делят участки. Они уже в таком примерно положении они были. Они начали его делить, я спрашиваю, что случилось, они говорят, вот у нас красные книжки, теперь мы уже это все забираем, сносите свои дома, делите свои деревья. Даже вот деревья, можете посмотреть, им тоже лет по 50 уже. И, короче, что получается? После этого потом мы идем подавать в суд. Районная администрация Октябрьского района, они выделили эти же земельные участки другим лицам. То есть земельные участки, на котором уже проживали люди, они предоставили уже другим гражданам. Но в 2005 годах был мораторий на выделение земельных участков, как раз таки в частности по Тукульдошу. И городские власти, они не имели права просто взять и выдать эти земельные участки другим гражданам. Алар ел, биз ел эмес бекенбиз. Мен да ел үчүн эмгек кылдым 40 жыл бою. Мен мына азыр атасы жок неберелерим менен ушул үйдө жашап келатамын. Мен да неберелерим атасы каза болуп калды уулум. Биз социалдык коргоо муктаж үй бүлөлөр. Ар бир үй бүлөдө 6-7ден бала бар. Бул жерге жыргаган кишилер салган эмес үйдү. С того периода уже длятся суды. Уже несколько кругов прошло до Верховного суда и обратно, и так уже несколько раз. И Верховный суд неоднократно был на стороне этих же лиц, которые более 70 семей. Но, к сожалению, в последний момент они изменили свое мнение. Потом тут впряглась прокуратура, чтобы вот это все. Прокуратуру мы подали, они незаконность тоже доказали. Городская первый районный, потом городская, потом генпрокуратура. В деле, если это у вас доступ есть, вы можете увидеть, там все написано. Потом, когда дошло до того, что начали мэрию давить, все это, мэрия, сам этот адвокат мэрии встал, до нас, когда здесь люди работали, они выдали незаконно, мы это признаем. Было признано. Потом суд Верховный дает им частное определение, чтобы те изыскали. Мэрия изыскала, чтобы от конфликта не было, изыскала в другом месте. Мэрия соглашается, и потом за счет этого они переселяют 21
человек переселяет, а некоторые из них, вот эти оставшиеся 30, не хотят, там не хочу ползать, ну, они здесь хорошие, здесь все есть, вот коммуникации все подведены, они начинают отказываться, это и так и остается все это. У нас имеются на сегодняшний день судебные документы, судебные акты о том, что определенным лицам это постановление от 2005 года не была признана недействительной до сегодняшнего дня. То есть до сих пор имеется конфликт. По документам, по постановлению имеются уже госакты тем лицам, которые уже получили по этому постановлению. И опять же имеются лица, которые там проживают. Соответственно, там уже конфликт. Они пытаются их выселить, они пытаются, чтобы их дома снесли. Те же, в свою очередь, с тем, что они тоже по закону там живут, они защищают свои права, поэтому уже возникают такие конфликты. Сейчас имеются судебные по определенным делам, в частности, по гражданке Мулахуновой, такая не очень хорошая ситуация, то, что ее дом хотят снести, несмотря на то, что она проживает уже со времен Советского Союза на данном земельном участке. Поэтому сейчас происходит такая конфликтная ситуация. Укуктук документтин бирөө да көрсөтүлгөн жок да сотко. Договор аренда, убактылуу ижарага алуу, убактылуу пайдалануу, өздөштүрүүгө алуу келишимдер. Ошондуктан мынакы ошол чечим чыккандан кийин биз мурун эле алмакпыз. Анан кийин ошо чечим чыккандан кийин мыйзамдуу күчүнө киргенден кийин 2016-жылы 4-октябрда госрегистрге барып жеке менчик документин алдык, кызыл китепти. Кызыл китепти алып жеке менчик үйдү салганы барсак 2016-жылы армейский 28-ди Мулахунова темир дарбаза менен тозуп ичине 2 сарай салып алыптыр. Киргизбей койду. Биз кайра Октябрь райондук сотуна общий юрисдикцияга кайрылдык. Ошо мыйзамсыз курулушту Мулахунова эсебинен бузуп жок кылуу маселесин көтөрдүк. Жогорку Октябрь соту ишти карап биздин талапты канааттандырды. Ал иш 4-октябрь 21-жылы жогорку сотко түшүп, жогорку сот Октябрь райондук сотунун 14-январь 21-жылы жана судебный коллегия Бишкек шаардык 6-май 21-жылда калган чечимдердин мыйзамдуулугун таанып, бул мыйзамсыз курулуш экен. Аны бузуу милдети Мулахунова жүктөлгөн. Сот аткаруучуларга. Мулахунова ал ишти өзүнүн эрки менен аткарбагандан кийин аткаруу барага ачылып берилди бүгүнкүнү. Ошонун үстүнө иш алып барылат. Жырганган кишилер долларлаган акчага башка жерден үй сатып алмак. Ошон үчүн биз дагы Кыргызстандын гражданыбыз, элбиз. Ошон үчүн биздин ушунча жашап аткан эл, кыргыз эл үчүн эмгек кылган бардыгы өкмөттө иштеген, өкмөттүн элдин кызматында иштеген кишилер келип, канча жылдан бери укугубуз тебеленип, өз жерибизде өгөй баладай болуп кыйналып келатабыз. Бакта балдарды мектепке киргизгенде проблема болот, доктурга барганда проблема болот. Анан силер документиңер жок деп канча жолу мен ушу жалгыз боен экенимди билип келип, мени коркуткан, үркүткөн адамдар болду. Менин кызыл китебим бар. Бир күндө үйүңдү өрттөп жиберем. Балдарың менен каяка барсаң, шояка бар, мен билбейм. Мына документти мен ломбардка берип койдум. Бир түндө жок болосун, бомба коем үйүңө деген коркутуулар болду. Мен ошол кезде президент Сооронбай Жээнбековго кат жазып, анан ички иштер немелер кийлигишип, араң токтотушту ошо бандиттерди. Мен канча жылдан бери ушу жерде коркуу, үркүү менен жашап келдим. Мына жүрөгү оору болуп, лечение алып жүрөм.